Экс-президент Алмазбек Атамбаев тандаган адистеринин арт-артынан эле айыптары ачылып, анын шаштысын алды. Жакында эле эң жакын кеңешчиси болуп жүргөн Илмиянов тагырмалды. Бул жагдай аны тынчсыздандырып, үн катпай отурган мурунку президент Атамбаевди ордунан козгоду. Икрам Илмиянов – это, наверное, единственный киргиз, который отказался быть и депутатом, и работать где-либо на госдолжности. Дай бог, чтобы больше было таких. Все рвутся к портфелям. Он, чтобы вы знали, работает у меня с 18 лет. 25 лет он работает со мной. Год за 5, наверное. Ну, может быть, там, ладно, за 2-3. Ашлыганым эрем Икрам. Шофурдун бары жаман экен да там, уяттыр. Мен Икрамга айттым, ой, Икрам, мен сен болсам, шофурлердин партиясын ачып туруп, президент болмокмун дедим. Ал саясатка тойдун байке деди, уятты, ашлыганым эрем Икрам. Кандайдыр бир чараларды көрүүгө мажбур болуп атат, анткени коргонушу керек. Айласы кеткенде ошол тегерегиндеги адамдар албетте өздөрүнүн көз карашын айтышка, өзгөчө ошол телекомпаниялар аркылуу, апрель аркылуу, 7-чи канал аркылуу коргонууга мажбур болуп атат. Бул объективдүү, бардык эле саясатчылар жасай турган нерсе.